Өрдөк учат, көл калат, өлбөй тирүү ким калат? Булбул учат, бак калат, бул жалганда ким калат деген кыргызда бир жакшы сөздөр бар экен. Адамга бир берилген өмүр кымбат, бирок өмүрдөн дагы назик турган көңүл кымбат. Акыр бир күн өмүрдүн да өтөрү бар, бирок сыйлашкан, кадырлашкан көңүл калат демекчи. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу кыргыз элим, биз өмүрдү кандай сүйсөк, өмүрдү кандай жакшы көрсөк, адамдардын көңүлүн дагы дал ошондой сүйүп, дал ошондой жакшы көрүүбүз зарыл. Анткени бул өмүрдөн дагы көңүлдүн кымбат турарын пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хадистин маанисинде айткан. Кабатуллого карады: «О Кабатулло, сен кандай бийиксиң, сен кандай улуксуң! Аллах Таала сенин даражаңды кандай бийик кылган! Бирок билгиниң, момундун ыззаты, мындайча айтканда, момундун көңүлү сенден кымбат турат». Демек, кайсыл бир адам мусулман адамдын көңүлүн сындырса, көңүлүн калтырса, ал Кабатуллону бузган менен барабар, Кабатуллону бузган күнөөсүн алат. Урматтуу мусулман бир туугандар, ошондуктан бири бирибизди сыйлап, бири бирибизди кадырлап, бири бирибиздин көңүлүбүздү сүйө билелик. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.